Bala çakanız gök şeyde ce? Kaçça bala? Ceti balanız ataları var mı? Atası şu Rusya'ya gitken bu çocuk arıyor. Pasobiye var mı sizlerge? Cülük pul yok he? Şu 5 aydan beri Allah'a kaldım. Bir sıcak hakkında sokağa vardım. Bir ayda ki bu sokağa olabilecektim. Naylam çok dönüm. Bu uydu, şu bank suratı mı? Şu uydu boşat koyuladı. Урматтуу мусулман бир туугандар, бүгүн Аль-Мубин кайрымдуулук фонду жана Жалалабад мусулмандар казыяты жардамга муктаж болгон үй бүлөлөргө өзүнүн жардамдык азык-түлүк пакеттерин алып келди. Буйруса, мына ушул үйгө биз тараткан жерге Жалалабадка шаарга казыяттын астына бара албагандыгы үчүн үйүнө жеткирип берели деп келдик. Алла Таалам бар узун кармаган орозолорубузду кабыл кылсын. Кана мен анда унду алып келейли. Унду алып кетип берейин. Кайра коелу же. Рахмат берем. Урматтуу мусулман бир туугандар, көрүп турганыңардай эле бул эже ушул бала чакаңыз көп окшойт эже. Канча бала? Жети балаңыз аталары барбы? Атасы ушу Россияга кеткен бу чужок эмне кылып жүрөт? Иштебейт амандамда деп пул сал дедим эртең менен. Көп болдубу Россияга кеткен? Бир жыл болду. Бир жыл болду. Өзүңөр эмне менен тиричилик кылып атасыңар биякта? Мамлекеттен пособие барбы силерге? Жөлөк пул жок э? Ошо 5 айдан бери албай калдым. 5 айдан бери. Анан күйөөнүн паспортунун копиясы керек, жаңысы керек деп тапшырып бербей, ушунча бардым, тапшырып бергиле деп. Кыйналганда эл журт кошунага билгенде прокурор келип атат. Анан күйөөм деле акча салып айтат. Айтсам, менин кадырыма жетти, анда мындай деп урушат да. Мына кредиттен карыз болуп калып, 1 жыл болуп төрөгөнөчү. Кече жакында сотко бардым. 1 айдан кийин бошотпой кала берилет да. Айлам жок дейм. Бул үйдү ошол банк суроп атайбы, ушул үйдү бошотпой кала деп. Алганда күйөөмчү 300 миң. А, күйөөңүздүн кредитин сиз төлөп аттыңыз эле? Ойлойсуң. Нурланга бишенбей калды, анда мындай деп өткөндө сотко барганын. Анан коюп турганда мен өзүм Россияга иштеп төлөйүн деп. Кайнем менен иштеп коюп кетсемби деп ойлоп аттым эле. Анан айлам жок болуп калды. Эже азыр бала чакаңыздын канчасы окуйт мектепте? 4 окуйт. 4 окуйбу? Окууларын кантип атасыз эми? Эптеп барышат. Кийимдерин эптештирип орозо кармап атасыңарбы? Эже азыр ошол аз гана бир ошол Жалалабадта жаңы эле ачылган Аль-Мубин кайрымдуулук фондунун бизден азык түлүк бар азыраак ушуну кабыл кылып коесуз деген үмүттөбүз эже. Мына урматтуу бир туугандарыбыз, бул эжебиз ушундай абалда күн кечирип жүрөт. Жашоонун оор турмушка Алла Тааланын сыноосуна багынып кандай болсо дагы ушул адал жашоодо үмүтүн үзбөстөн ушул жети баланын карап көңүлүнө карап буларды багып келатат. Алла Тааладан үмүт кылабыз. Мындай абалдагы бир туугандарыбыз орозонун күнүндө дуа кыла тилек, жеңил чыгып кетиш деген, кутулуп кетиш деген суроону тилек. Урматтуу берешен бир туугандарым, урматтуу Кыргызстандын булуң мурчунда жатып бизди көрүп байкап турган бир туугандарыбыз, колуңуздардан келсе ушул эжебиз Жалалабад облусунун Сузак районуна караштуу комплекс айылында турат. Бул эженин телефон номерлерин бизге байланышсаңыздар беребиз. Ким колунан кандай жардам келсе ушул эжеге кайрылыңыздар, колуңуздардан келген жардамыңыздарды зекетиңерди чыгарып, балким ушул үйүн жаңылап бергенге себепчи болуңуздар. Эже, сиздин абалыңыз ушундай болгонуна карабастан, сиз көчөдө тилеп турган жоксуз, сиз бирөөгө барып сураган жоксуз. Алла Тааланын оор тагдырына ыраазы болуп, ушул берип аткан ден соолугуна, ушул тагдыр оор болсо дагы берип аткан тагдырына шүгүр кылып жашап атканыңыз үчүн абалыңызды бүтүн дүйнө мусулмандары, ошондой эле кыргызстандыктар көрүп турат. Буйруса, бул күндөрдүн баары артта калат эже. Мындай оор сыноолордун баары артта калат. Сиздин Рамазан айында окуган намаздарыңызда агызган көз жаштарыңыздын баардыгын Алла Таала унутпайт, карап турат. Убакыт сааты келип, булардын баары унутта калып, буйруса жакшы үйдө, жакшы жашоодо ушул бала чакаңыздын карап аткан бала чакаңыздын урматын көрүп, буларды үйлөп, жайлап, ошондой сааттарга, ошондой убакыттарга дагы келесиз. Аны эмнеге иштетип берген? Кудук кылган, ири ишенишине ремонт кылган.
Үйдүн ичин бираз ремонт кылып 300 000 дан калганын Россияга кетип калган, а? Ошол боюнча 1 жылдан бери келбей атат күйөңүз. Акыр банк сотко берди силерди. Сотко бериптир. Сотко чакырды, бардым сотко. Барсам бир ай сурап койдук, бир айдан кийин төлөйсүздөр. Болбосо сатабыз, үйдү сатка койдук кеч. Болбосо үйдү сатка койдук деп ушундай сөз айтышкан, а? Анан мен банкка келип кайра кичине жылдыр кылам, мен өзүм Россияга барып иштеп салык төлөймүн деп неме кылдым. Майды ичи кетем деген да мен. Майды ичи кетишиме эмне беришти? Мүмкүнчүлүк беришти. Тамакты ушул жерде кылып жейсиңер, а? Ооба. Бул жер эмне кухняңыз? Ушул жерде тамак ашты ушул жерде жейсиз, а? Суук эмеспи кышында көп? Суук. Мына эшикти жаап жашайм. Бул эмнеге жаабасыз? Кирсек болобу? Эмне таап койдум эле. Аа. Эмне? Бул жак жата турган үй, а? Ооба, балдарым жатат да. Полда полдун тешиктери аңырайган суук. Аа, бул жакта пол экен, полдун тешиги көп болгондуктан бул жактан көп суук кирет. Деп анан аркы комнатада ошол печкага от жагып, ошол комнатада жатышат экен кышындасы. Абал ушундай оор. Ушул ремонтту күйөөсү кылып берем деп 300 000 кредит алган экен. Кудук кылыптыр, анан ушул бир аз ремонт кылды дейт үйдүн ичин. Анан ошол боюнча кредитин төлөй албай Россияга кетти. Бир жыл болду бизден кабар албай атат дейт. Банк бизди акыры сотко берди дейт. Кече күнү сотко барып мүмкүнчүлүк бергиле, мен өзүм барып иштеп Орусиядан ушул карызыман кутулайын, ушул үйдү алып калайын деп эжебиз майга чейин мүмкүнчүлүк алдым деп отурат. Эле жалдырып жалдырадым кишине. Мага 2 ай кой бер беле, мен өзүм барып иштейин деп. Ошондо дагы бирөөлөргө жалдырадым, мен эптеп ишке чакыргыла деп, билетиң акча салабыз, анан келесиң деп 20-сын айтып атат да майып. Билетиң акча салабыз келдиби? Азыр сиздерде ал Россияга барганы 35 000, 40 000 сомго билет алганы мүмкүнчүлүк жок дейчи, э? Жок, эчтеке жок. Ошо эми токтотуп коюшуп тапшырып бербей атат ушу сузактагы немелерди дагычы. Айтсам эле күйөөм азыр бизди текшерип атат, күйөөм паспортун алып келди. Айласы жоктон паспортун салдым деп атканда билбейм качан келип, качан эмне болушун. Бала чакага сизде кантип базарга барып продуктыларды кандай кылып атасыз, кантип жетиштирип атасыз эче? Ошо эл жардам берип атат. Эл жардам берип атат. Бирөөлөр уккандар алып келип атат да. Уккандар алып келип турат эче. Ошо эми жок карызга батып калдым, балдарыма кийип кылам деп 3700 сом карызым, күндө чалды албайм телефондучу, албай коюп атам. 3700 сом карызыңыз бар эче? Анда бизге уруксат берсеңиз биз барайлы. Буйруса мындай жардамдар дагы болуп турат. Ушундай немелерге жардам бергениңе ырахмат. Бала чакаңардын ордугун көргүлө, умруңар узун болсун, көнчүлгүлө ооруп айтыңыз. Мусулман бир туугандар, бир үйү Бишкекте, бир үйү Ошто, дагы бир үйү башка шаарда туруп, өзүндө бир машине, аялында бир машине, баласында бир машине, кызында бир машине кылып катар катар минген машинелер менен жашоонун оорчулукту көрбөгөн, бүгүн жегениңиз алдыда, жебегениңиз артта, дүйнөнүн каалаган жерине чыгып саякат кылуу сиздин колуңуздан келип турат. Бирок ушул мусулман эжебиз өзүнүн аброюн, намысын сактап жоолугун оронгон, беш маал намазын окуп орозосун карманган, чоң кызын медресеге таалим алса экен деген, диний таалим алса деп чоң кызын медресеге берип, бул эжебиз оор турмуштун күнүн көрүп турган учур. Урматтуу бир тууганым, кайдыгер карабайлы, ушул эженин банк мажбурлап турган 300 000 сом насыя пулу бар экен. Буну күйөөсү алып бир жыл бою келбей жүрөт. Ошол карыздан, күйөөм алган карыздан өзүм кутулайын деп, бул эже дагы колундагы 11 айлык наристесин таштап Орусияга кеткенге мажбур болуп турат. Урматтуу бир тууганым, ушул эженин үйүн жаңылап бергенге, жок дегенде ушул карызынан кутулганга себепчи болуңуз.